Салам, достор, кандайсыздар? Бул жерге имейл жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль, бул жерге тийбейсиздер, бул жерге Телеграм юзернеймиңиздерди жазып, регистрация болуп аласыздар. Андан кийин кирип аласыздар. Кирип алып, бул жерди окуп чыксаңыздар болот. Регистрация болгонуңуздарга 80 трон берет, 10 трон салып, вип 1 сатып алсаңыздар болот. Акчасы TRC 20га чыгат USDT. Вип 30 күн иштейт экен. Акча 1ден 5 мүнөттүн ичинде түшөт экен, 1 мүнөттөн 5 мүнөттүн ичинде. Бул жерде вип 1де 80 доллар болсо, 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар иштейт экенбиз. Вип 2де 150 доллар болот экен, 70 доллар салып. Вип 1 150, вип 2 150 доллар экен, 70 доллар салат экенбиз, 80 доллар бар да, анан 24 доллардан иштейт экенбиз. Вип 3кө 270 доллар салып, 90 доллардан иштейт экенбиз. Вип 4кө 570 доллар салып, 190 доллардан иштейт экенбиз. Ушулар жөнүндө бул жерде жазылган. Мен азыр андай деле риск кылгым келбей жатат, достор. Мындай сайттарда риск бар экенин унутпаңыздар, этият болуп иштейсиздер. Мен 10 доллар эле салдым, 90 доллар болду, вип сатып алдым. Эми заданияны кандай кылат, карабыз. Бул жерди басабыз. Азыр биринчи бул жактан кирип, випти жандырып алат экенбиз. Мынакей, бул жерден басабыз заданияны, анан бул жердин үстүн басабыз. Үстүн басып, анан бул жерди басабыз. Мына, задание аткарылды. Өзүңүздөр көргөндөй, менде 90 доллар бар болчу, азыр 93 болуп калды. Эми буну кандай кылып чыгарабыз? Withdraw деген жерди басабыз, андан кийин Submit деген жерди басып, бул жерди басып, адрес киргизип алабыз. Адрес киргизип алабыз. Адрес киргизиш үчүн бул жердеги Получить деген жерди басып, адрести алабыз. Адрести алып, адрести бул жерге коебуз, анан бул жерге алты цифрадан турган паролду жазабыз. Киргизип алдык, достор. Эми бул жерге 3 3 деп жазабыз, 3 доллар 3 деп жазабыз. Бул жерге ошо алты цифрадан турган паролду жазабыз. Анан бул жерге адресибизди үстүнөн басабыз. Адресибизди чыгардык. Эми Submit деген жерди жазып, акчаны чыгарууга койдук. Эми мен сиздерге виптер боюнча тааныштырайын. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, вип мына, достор, биздин балансыбызга 3 3 түшүп келди. Азыркы чыгарганыбыз 518 бар болчу, 848 доллар болуп калды. Мына, бул акча бул жактан түштү, 3 3 чыгарганбыз азыр. Мынакей, 3 3 чыгарганбыз тиги жака. Мына, достор, чыгарган акчабыз келип түштү. Бул жака, Траст Валлетке акчабыз келип түштү, 289 сом болот экен 3 3 доллар. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Мен вип 1 сатып алдым, 80 доллар бонус берди, ага 10 доллар салып, бүгүн эле 3 3, 3.30 доллар чыгарып алдым, 289 сом. Эми бул жерде 80 доллар болот, 70 доллар салып, вип 2 сатып аласыздар, күнүнө 24 доллар иштейт экенсиздер. Андан кийинки 350 доллар, 350 долларга 270 доллар салып, күнүнө 90 доллар иштесеңиздер болот экен. Буларды албай эле коюңуздар, булар аябай коркунучтуу, көпкө иштебейт. Андан кийин бул 650 доллар болсо, 570 доллар салып, ошону сатып алат экенсиздер. Калган виптер ушундай, достор. Эми жанагы боюнча айта кетсем, реферальный система боюнча биринчи линиядан 8%, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшөт экен. Ошол эми акча салууда бул жерди басасыздар. Бул жерди басып, бул адрести алып, ушул адреске акчаны которосуздар дагы, бул жерди басып коесуздар. Анан сиздердин кабинетиңиздерге акча түшкөндөн кийин, виптерди сатып алсаңыздар, бул жерден киресиздер. Бул жерден кирип, задание азыр мен аткардым, ошондой кылып аткарып, анан акчасын чыгарып алсаңыздар болот. Жалпысынан сайт ушундай. Мындай сайттарда риск көп, достор, көп акча салбаганга аракет кылыңыздар. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.